Салам, достор! Менин атым Марзия. Мен № 9 Абдыкадыр Рысбек атындагы орто мектебинин 7 Б классында окуйм. Мен кичинемден бери поварлукка аябай кызыккан элем. Менин эжем повар болгондуктан, эжем мага 8 жашымдан баштап тамактарды бышырышты, шириндиктерди үйрөтө баштаган жана ошондой эле мен чоңойгондо повар болгум келет. Жана менин сүрөткө дагы өнөрүм бар. Менин апам сүрөтчү болгондуктан, мен дагы өтө сүрөткө кызыгамын жана көптөгөн сүрөттөр тартамын жана көптөгөн грамоталарым бар. Жана ошондой эле саламатта калгыла.